Бул дүйнөдө, кудайга шүгүр, жашап атабыз. Бирок баардыгыбыз Алланын астына барабыз. Алланын астына барганда Алланын ушундай адилеттүү таразасы биздин ким экенибизди өлчөп алат. Илгери бир ушундай бир райондун акими бир жерге элдерди чогултат экен. Анан көптөгөн эл чогулуп, астына барып, анан бир жупуну кийинип, ушундай бир байкуш болуп турган кишини көрүп, анан баягы кемсинтип: «Эй, сен кимсиң?» — дейт экен. Баягы адам: «Мен эч ким эмесмин», — дегенде, баягы аким таң калып калат экен, бул эмне деген текебер деп. Анан бир кезде баягы жупуну кийген адам: «Өзүң кимсиң?» — дейт экен. «Мен акиммин». «А эртең ким болосуң?» — десе, баягы аким ойлонуп: «Эртең мүмкүн бир шаарга мэр болормун». «А бүрсү күнү ким болосуң?» «Бүрсү күнү дагы бир областка губернатор болормун». «Андан кийинчи?» «Андан кийин ошо президенттин жанында болормун, андан кийин анан өлкө башкарармын». «Андан кийин?» — десе, «Эми андан кийин эч ким болбойм да», — дептир. Ошенткенде баягы жупуну киши айткан экен: «Эй, көрдүңбү, сенин ошо жете турган нерсеңе мен азыр эле жетип койгом ошо пикирге», — деген экен. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн бул дүйнөдө кандай ийгиликке жетпейли, эртең Алланын таразасына барабыз, эч ким эмеспиз. Алла Таала биздин амалыбызга, ниетибизге жараша өлчөөрүн Алла Таалам эсибизден чыгартпасын.